Өлкө башчысы Садыр Жапаров өзгөчө кырдаалдар министрлигине мобилдик 2 госпиталды өткөрүп берди. Аларды Кытай тарап 2 өлкөнүн лидерлеринин ортосундагы макулдашуулардын алкагында кайтарымсыз гранттык негизде берген. Мобилдик ооруканалардын негизги функциясы апат жана кырсык болгон жерлерге ыкчам жетүү. Чин Синофарм International фирмасынын мобилдик госпиталы атайын жол тандаба автоунаалардын базасында куралып, ар бир госпиталь 19 машинадан турат. Мобилдик ооруканаларда адистер 150 бейтапты амбулатордук негизде кабыл алып, 20га жакын хирургиялык операция жасай алат. Ошондой эле 90 бейтапты жаткырып дарылоого болот. 8 орундуу интенсивдик терапия бөлүмү да бар. Бир госпиталды 60 адистейлейт. Объект 5-6 саат ичинде куралат.